Камчыбек Ташиев Сузактын Барпа айылындагы бир үй бүлөнү үйлүү кылды. Бул жолу маркум Дурусбек Маткасымовдун үй бүлөсүнө толук шарттар менен жаңы турак жай курулуп берилди. Бүгүн, 11-октябрда, Камчыбек Ташиев бул бүлөдөн кабар алды. Алгач маркумга куран багышталып, андан соң жаңы курулган ак өргөнүн ачкычын жана кызыл китебин Маткасымовдун жубайына тапшырды. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Ден соолук жакшы? Кандай? سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. Амин. Чоң адам ата Хава энебизден өткөнкү пайгамбарлардын баардыгына жакшы. Ушул окуган курандарды ушул жерде, ушул айылыбызда жашап өткөн бүтүн момун мусулмандардын баарына жакшылады. Ушул себептен үй бүлөсүнөн өткөн ата энелерин, чоң ата, чоң ата, аталарына, ушу уулубузга Дурусбекке багыштады. Аллах рахмат кылып, жаннаттан жай этсин. О, өзүбүздүн балдар экен, жалаң, э? Аттан. Кана, дагы ким калды? Болду, бул жаш балдар менен учурашып коюш керек да. Булар учурашканда эме кылышат да. Бисмиллахиррахманиррахим. Кана, келин, кана, келин. Кел, мына. Мынау саған үйүңдүн ключу, документи, балдарың менен жакшылап ушул жашай калайын, э? Алла тааланын буйруганы. Тынч болгула. Маалым болгондой, үй бүлөнүн башчысы Дурусбек Маткасымов 2 ай мурда оорудан улам көз жумган. Айыл тургундары Камчыбек Ташиевке кайрылып, маркумдун артында калган төрт баласына турак жай салып берүүсүн суранышкан. Натыйжада 1,5 айдын ичинде баардык шарты бар үй салынып бүткөн. Төрт баланын атасы эле кокусунан ушул ооруксаан баланып өтүп кеткенине байланыштуу ушул Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылып, ушул үйдү салып бергенге сурандык эле айылдаштары. Ушунун негизинде ушул бунун аты Маткасы Дурусбек, ушул көп жылдардан бери ооруп, ушунун негизинде ушул өтүп кетти. Ошонун ордунда сурандык эле Камчыбек Кыдыршаевичтен, ушул үйдү салып берди. Чоң ыраазычылык Камчыбек Кыдыршаевичке. Ушул иштерине ийгилик болсун, дайым жакшылыктарда ушундай элдин кызматын кылып жүрө беришке насип кылсын. Жергиликтүү тургундар Камчыбек Ташиевке ыраазычылык билдирип, мындай кайрымдуу иштер элге үмүт жана ишеним тартуулап жатканын айтышты. Акылай Кырабаева, Шайырбек Зайырбек уулу, «Регион».